ошол акыйнек айтышы ушак териштирип отургандан көрөкчө мен эл менен жолугуп, эл менен көбүрөөк жолугуп, алардын ошол көйгөйлөрүн угуп, анан ошол райондордо кандай бир көйгөйлүү маселелер бар, ошолорду билип, маалымат топтоп алганым мага 10 эсе пайдалуу. Ошол жерге барып алып мен 3 саат акыйнек айтышкандан көрө ошо эл менен жолукканым маанилүү да мага. Ошол пайда алып келет мага. Ошон үчүн мен эл менен жолугуп жүрөм. Кече күнү ошо Караколдо болдум. Андан кийин Балыкчыда болдум, анан Токмокто болдум. Мен ал дебатка убактымда жеткен жок да. А дебаттан мен ошол элдин баары ошо дебаттан укчу сөздү мени менен түздөн түз жолугушканда эле угуп атат да. Мен алардын суроолоруна жооп берип атам. Арыз муңун угуп атам. Кандай көйгөйлөрү бар райондо, айылдарда аны жыйнап атам. Бир программалары жок. Же барбы сиздерде? Жеткиздиби программа? Эң жок дегенде интернет аркылуу же телевидение аркылуу бир окутуп койсо болот го. Макул, акчабыз жок дейт. Акчасы жок болсо бир А4ге чыгарып туруп, мына деп таратса болобу? Аган көп деле акча кетпейт. Азыр ар бир үйдө компьютер бар, принтер бар, ксерокопиялар бар. Анан эми ошо программасын элге жетише албаган сындан башка, тилинен башка эчтекеси жоктор менен мен барып ушак айтышып отурганды мени антип заставить этпей эле койсоңуздар деп суранат элем. Мына ошол теледебатка мен сиздерге ушул жерден эле жооп берейин. Арасында жер саткандар жүрөт, эл саткандар жүрөт, алтын уурдагандар жүрөт. Эптеп эле баягы 2 айдын ичинде ушул кандидат болуп, баягы диги кандидаттын удостоверениясын алып алсам, камалбай турам го, дагы бир нерсе болуп кетеби деген шылтоо менен неме алып алгандар бар арасында. Сизди Инстаграмда ар жерде жамандап жүрүшөт эми конкуренттериңиз. Анан ошо телебатта качпаганыңыздын себебин билейин дедим да. Эмне себептен качпаганыңызды? Сиз ал Инстаграмда бардыгы жамандап атышат. Мен азыр жооп бербедимби буга? Мен ушак айтышып отурганды, акыйнек айтышып ушак териштирип отурганды жаман көрөм. Өзүм бала кезимден жаман көрөм да. Ушак айтпайм, бирөөнү жамандабайм. Колуман келишинче сабырдуулук кылам да. Ошон үчүн анда чем ошол КТРга барып 3 саат ушак айтышып отургандан көрөкчө бир айылга барып 1,5 саат, 2 саат ошо жолугушуп алганым мага пайда. Элге да пайда, мамлекетке да пайда. Ассаламу алейкум. Коркконуман барбай аткан жокмун, урматтуу туугандар. Мен корко тургандай алар мени тиштеп албайт. Алардын тиштеп алганынан коркпойм.